Мен негизи Кочкордо төрөлгөм. 80-чи жылы 23-чү майда төрөлгөм. Турган жерим Токмокто турам. 5 балам бар. Улу кызым 17'de 2000-чи жылкы. Андан кийинки кызым 15'de. Анан балам 12'de. Кызым 10'do. Ой, 8'de. 9'га чыгат да. Анан кичинекейим 2.5'da. Жолдошум болсо биринчиси менен урушуп кеткем ошо. Жетип ата энеси жок. Бирөө менен жүрүп алган а ошон үчүн кетирген. Анан ошону алып жашап азыр. Экинчи турмуш деле болгон жок. Бул кичинекейим экинчи турмуштан. Келгенсине эми ден соолугум да жок. Мен ооруганыма почти бир жылга чукулдайт. Бул деген ушу ноябрь айында башталды. Ноябрь. 2016 ноябрь айында башталды. Жөтөлүп баштадым, базарда носки сатчумун. Бул ал эмидин базарда, биздин Токмоктун базарында көтөрүп сатчумун да. Көтөрүп алып пакетке салып алып сатчумун. Анан жөтөлө баштадым ооруп. Анан үйдөн эле Софтраксон сайдыртып койдум. Мындай эле местный бир медсестрага подушкам бар. Ошого эле сайдырта койдум. Шайтандап сайдырта коюп эми. Назначение жок эле сайдырткам да негизи. Анан ошондон кийин эле бетим кычышып баштады. Ай, ысыктан жылууга киргенде кычышып атат го деп кое берип, көңүл бурбай жүрө бердим. Үйдө 4 ай жаттым. Анда булар деген момундай чоң шишке болуп, анын ичинде кан ириң аралаш болчу. Монтип ак түштүм. Андан кийин семейный врачка мамам барды, ушинтип атат кызым десе, ал деген тиги капельница деди. Ошо капельницаны алгандан кийин мынтип кургады. Денем бүт. Денем кургагандан кийин кичине эс алып калдым да. А бирок бул аябай кычыштырат, жанымды алаттым. Түн уктабайм. Күндүз деле кичине дуулдап калат. Бирок түнкүдөй эмес да, түндө. Тим эле кирерге тешик таппай калам да. Тим эле моуну алып туруп эле моундай эле моу жактан алып туруп эле болушту. Теримди тим эле сыйрып ыргытып ийгим келет. Эмне бар экенин ичинде билбейм. Бир момент мынды кычышып баштайт да тамам. Анан жөтөлүп баштайт. Мындай ай душманыма дагы алабайм. Обширная аллергия. Могу уколдорун ушунтуп кеткендей. Анан булар дагы антибиотиканы муну сайса еще хуже дейт, кычышып атат да. Кымбат дарыларды сайыш керек да, дагы каражат жок. Үйдөн алып эле тиги врач назначение алганда алып эле неметип эле жүрчүмүн, аллергия. Аллергия деп болчу эмесмин, анан кийин бул врачтардан сурасам, фирмалары бөлөк болот дейт. Ошо, может быть, тигинин фирмасы башка болуп калды, анан жакпай калды дейт да. Муну абайлап сайыш керек, антибиотикти без назначения сайбай жүргүлө дейт врачтар. Силер тиги антибиотикти шутка деп ойлобогула дейт. Мындан кийин врачтан укугу жок, сайбай жүргүлө дейт. Аябай опасный дейт, мындан даже сен муунуп задыхаться этип өлүп калмаксың дейт. Да просто сенин ден соолугуң аябай неме экен дейт, күчтүү экен дейт. Ушу жетти почти бир жыл болуп баратат, бир жыл монтип каждый второй киши чыдабайт дейт. Мен да уже чыдай албай калдым, алым жок болуп калды уже. Аябай неме болуп калдым да, ранимая болуп калдым, бирөө сөзсүз сүйлөсө эле бүттү.
Эч ким менен сүйлөшкүм келбейт, алым кетет, тердейм. Анан жата берем да. Жаткым эле келе берет, жаткым эле келе берет. Туруп биртке бассам одышка пайда болот. Биртке эле чыгам, көп чыкпайт. Бирок мурунка караганда кичине асайды да, өзүм байкашыма караганда. Кичине кургады. Бирок тырыштыра берет экен кургаганда могулар. Тырыштырып. Бетим деле кычышат, маан тырмагым келет, бирок бетимди көп тийбейм да, бетим ушунтуп калса кантип.